Желек турган жер биздики, бирок желек биздики эмес деген гана жооп ала алдык. Кыргызстан буларга жети атасынан калган менчигиби? Чиновниктердин кылмыш иштерин ачып, элге көрсөтөбүз. Мындай окуялардын түбү жок окшойт. Фонд Айгуль Жапаровой иноагентом. До упора чоюшат, анткени күнөөбүздү актай албай атышат. Биз эч кандай мыйзамды бузган эмеспиз, баардыгы мыйзамдын чегинде, демократиянын нормалары сакталган. А бул жөн эле спектакль. Акындын үнүн уксаңчы, уккандан көрө муундарын. Адам деп сага жазгандыр уйкаштык менен муундарын. Көдөнүң сокур болбосо, көркөмдөп окуп алаарсың. Маникти башың бош болсо, майдалап тытып салаарсың. Ушундай кысымдар боло берип, бул кетиште 7 миллион кыргыздан 5 миллион жек болуп калат. Кашкайган чындык айтылса, кабанак итче каптыңбы? Караны чаптап, жалааны каматып, пайда таптыңбы? Коркпогон адам элең го, коркоруң сенин сөз беле? Ушуну карап тургандан уялса керек көз деле. Это доказывает, что есть давление на СМИ, на свободу слова, на демократию и на права человека в целом. И это отражается, будет отражаться на мировых и международных рейтингах, где будет числиться и Кыргызстан. Акындык деген өнөр бул арналып келген кудайдан. Токтосоң, токтоп калгыдай токулган эмес ылайдан. Торуңдан коркпой чындыкты Токтогул айткан бир кезде. Тоссоң да жолду, мен дагы токтосуз айтам бул кезде. Үрөйдү көккө учуруп, үнүмдү бассаң, үмүтүм бар. Үйүмдү самап түрмөдөн үлгүрүп, иште күтөт бар. Азамат Ишенбеков. Кызык жашоо башталды, иштете эле баштады. Бир муштумдай түйүлөлү, бириктирип жаштарды. Эч кайдыгер болбойлу, келечекти ойлойлу. Жагалданбай байларга, мыктыларды колдойлу. Сиздин 87 сомуңуз Кыргызстандагы коррупция менен күрөшүүгө кандай жардам берет? Анткени «Айтайт десе» каналынын миссиясы — Кыргызстандын элине кызмат кылуу, элдин үнү болуу. Биз силердин көзүңөр менен карап, кулагыңар менен угуп, чилистендердин карасантай схемаларын ачыкка чыгарабыз. Аларды сиздер менен биздин кызыкчылыгыбыз үчүн, азыркы эркин Кыргызстандын жыргалчылыгы үчүн иштөөгө мажбурлайбыз. Эркиндик берилбейт, ага жетүү керек. Ал үчүн күрөшүшүбүз керек. Патреон жөнүндө толук инструкцияны видеонун алдындагы шилтемеден көрсөңүз болот. Патреондон бизди колдоңуз.